Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн так, 8-июль 2025-жыл. Мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан, жеринин аянты 6 соток болгон сатылуучу жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, документи так. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Беш кошкон эл, үйлөрдүн саны көп, жери дагы үйдүкү тептегиз, эч кандай бир уклон жери жок, кызыл китеби бар. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, туугандар, мына көрүп атасыздарбы, свет бар, каналга жакын. Анан бул жерден ар бир көчөнүн боюнан Баш Булактын таза суусунун трубасы өткөрүлгөн. Мына суу бар, көрдүңүздөрбү? Жүрүңүздөр, эми сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип жер участок жөнүндө маалымат берейин. Мен турган жер Жаңы Будалык айылы. Бул айылга Чагыр, Жош, Учкун айылы тараптан жүрүп келсеңиздер болот, билесиздер. Бул жак канал. Каналдан өткөнүңүздөрдө Жаңы Будалык айылы. Каналдан өтүп эле сиздер солго бурулуп, түз жүрүп барсаңыздар, Беш Кашар. Ошол Беш Кашардын экинчи көчөсүндө сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Беш Кашар ал жаңы конуш, туугандар. Жүрүп барыңыздар, маалымат берем. Жаңы Алай айылы тараптан дагы жер участокко барсаңыздар болот. Жаңы Алайды билесиздер, а? Каармандан өткөндө Учкун, Учкундан өткөндө оң тарапта Жаңы Алай айылы. Ошол жер участокко да келип калдым. Сиздер мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Жаңы Будалык, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, могул жакта Кызыл Тал 18 деп коет, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Эки айылга тең жакын, соседний айыл. И кааласаңыздар, могул жакта Жаңы Алай деген айыл бар. Шаар жактан келгенде Каармандан өтөсүздөр, Учкундан өтөсүздөр. Оң жакта, Учкундан өткөнүңүздөрдө оң жакта Жаңы Алай айылы жайгашкан, өзүнүн аркасы бар. Айылдын аяк тарабынан жүрүп келсеңиздер, каналы бар. Каналдан өтүп, ушул жаңы конуштун экинчи көчөсүнө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз турат. Жолдору көп, менимче, түшүндүңүздөр, а, туугандар? Жолдору көп, шаарга жарым саатта жөн эле кирип барасыздар. Жер участогубуз ушул 6 соток, 20га 30. Жакшы жери угловой. Могул жер көчө и бул жактагы көчө. Могул жактан кааласаңыздар, бул жактан жер участокко кирип чыга бересиздер. Узун турасы 20га 30, тептегиз, эч кандай бир уклон жери жок, кызыл китеби бар. Обмен вариант жолдорун ээсине чалып, өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Балким, макул болот машинага же дагы бир башка нерсеге, балким, мына акчага сатат, ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ошол, туугандар, свет бар, таза суу бар, Баш Булактын суусу келген, өчпөйт, мындай айтканда, токтобойт. Анан мектеп, бала бакча, мечит, магазин маселесине келе турган болсок, мына Кызыл Талда, мына кичине жогору жака жүрсөңүздөр, Кызыл Талда мектеп, бала бакча, мечит, өзүнүн 160-номурундагы маршруттук каттамы бар, шаардын бурч бурчтарына барып турасыздар. Могул жакта болсо, туугандар, Жаңы Алай айылы, каналдын аркы бетичи, ал айылда мектеп, бала бакча, мечит, магазин, өзүнүн Жаңы Алай Ош деген маршруттук каттамдары бар, шаардын бурч бурчтарына каттап турат. Менимче, түшүндүңүздөр, а? Локациясы жакшы жерде, ошону айтайын дедим. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр көп, тем более бул тегиз, пустой жер экен, каалагандай үйдү сала бересиздер. Баасы 1 650 000 сом ушул жер участок. Мына 20га 30, угловой, жакшы да. Могул жактан ворота жасатасыздар, кааласаңыздар, могул жактан ворота жасатасыздар. 1 650 000 сом, анан кеми бар. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар, жер кымбаттап атат. Акчаңыздар болсо, алып койсоңуздар, утасыздар.